Биз жаңы мектеп салынганга чейин ушул жерде илгери тамеки сарай болгон экен. Ошонун жерин ээлик кылып, ошол тамеки сарайдын тюковочный үч комната жерин мектеп кылып алып, жерди занять кылып, 19 жыл ошол жерде окудук. Анан ошол 19 жыл ичинде ар кайсы жака кайрылуулар болуп атты, жардам суроолор болуп атты. Анан акырында биз ошо миң мертебе ыраазыбыз Алиасбек Төлбашевичке, Дастан Артисбековичке. Мынакей, ушул адамдардын аркасында Кувейт мамлекетине кайрылып, ошо Кувейт мамлекети тарабынан ушул мектеп 125 орундуу болуп, быйыл 1-сентябрда ишке кирди. Ушундай мектепке окуп калган бизге бир жомок болуп калды да. Бир 3 айдын ичинде эле, 3 айга жетпеген 2,5 айдын ичинде бизди ушул мектепке кийирип коюшту. Мына бүгүн аябай кубанып турабыз, ыраазычылыгыбызды билдиребиз, ыраазыбыз. Эми бизде максат бир эле: ушу балдарды жакшы окутуш керек.